Ассаламу алейкум достор. Жумушка алып атканда бир сотрудникти кол койдуртуп, ошол договор түзөт да. İşte албай койду. Акчаңар берилбейт экен. Кто отвечает за деньги, оплату сотрудника? Типа в понедельник работаю, хотя у нас понедельник Я. выходной. Айлык майнусын берип койгула азыр эсептеп туруп. Сиздер ошондон качып трудовой договор заключать этпей атасыңар. Ой, уктап калдым деп үстө жабат. Привез мне деньги дать. Маркировка коюшуңуз керек. Качан келген даже ошол жазылыш керек. Трудовой договор, медицинский книжка эч нерсеси түзүлбөй, ошентип иштеп жүргөндөр абдан көп. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум достор, биз азыр Медерова көчөнүн кесилишинде турабыз. Ушул жерде Золотой дракон деген барыңыздар эле билгендегидей, ушул жерде корейский кафе бар экен. Ошол бизге ушул жаран кайрылды. Ал жакта бир 10 күндөй иштеп, андан кийин 10 күн иштегенден кийин акчаңызды бербей атасыз. Ушуну эмне себеп менен кетип калдыңыз жумуштан? İşte албай койдум. 2-3 жолу кечигип келип калгам. Ошонун себебинен өлүп кеткен. Анан кеттиңер бул жактан. Кетип баратканда акчаңарды Кетип берди. баратканда акчаны сурасам, биз чогуу зарплата алабыз, ошондо келсеңиз чогуу беребиз деген. Апрелде? Апрелдин 10-дорунда деген. Анан апрелдин 8-деринде администратор мага жазып, ушундай акчаңар берилбейт экен, договордо андай жок экен дейт. Бирок мен в начале киргенде договорду мага Договор түздү эле? Жок. Негизи Жок. Ментип трудовой договор деп коет. Ушул иштеп аткандар негизи жумушка алып атканда бир сотрудникти кол койдуртуп, ошол договор түзөт да. Бул жакта андай эч нерсе болгон эмес. Жөн эле договор ушундай экен, акчаңызды бербейсиз деп койду. Бербейбиз, договордо ошондой экен деген. Бирок мен договорду окуп башында киргенде кол койгондой эмесмин да. Эчтеке болгон. Эчтеке договорду көргөн Анан эмес. 10 күндүк айлык акыңарды ошондо бербейт. Эртең менен келип канчага чейин иштечү? Саат 10-дон 10го чейин болчу, 12 саат. Ошондо 10дон 12 саат. 12 саат иштейсиңер бир күндө. Ошондо бир күндө 12 сааттык 10 күндүк айлык акыңарды булар бербейт. Жүрүңүз, барып көрөлүк. Чоң. Туугандар, жаңы эле Золотой дракон деп айтып кетпедимби? Ошол Золотой дракондун жанындагы жер экен да, булчу Гангнам деген ушундай ресторан экен да. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Кандайча разрешение? Кыргызстан снимать его. Сиз кимсиз? Мен служба безопасности. Служба безопасности. Менин атым Умар Даданов, Ниса Харберич. Бул жакта ресторанга келатканбыз. Ресторанга. Гангнам. Тетиге. Жок. Хорошо. Гангнам деген корейский ушундай кухня экен да. Open дейт. Здравствуйте. Как у вас дела? Все хорошо у вас. Хорошо. Меня зовут Умар Даданов, проект не сахар. Сейчас я позову. Да, можно администратора. Здрасте. Ассаламу алейкум. Я. Бул жакка келебиз. Сиз кимсиз? Охрана. Хорошо. Как бул жактыкыбы же общий? Общий. Чакырып койгочу администратор. Хорошо. Эже? Эже? Саламатсызбы? Жаңы эле учураштык беле? Можно мне халат, бахилы, чепчики? Есть у вас? Есть или нет? Чепчиков нету. А, Для вас халаты? отдельно нету. Халат? У нас здесь рубки на форме ходят и в чепчиках. А халатов нет отдельно. А для гостей? Вообще нету, да? Для гостей у нас только фартуки даются. Ну, давайте фартуки, хотя бы. Для мяса у нас никак не надо. Для мяса? Сиз негизи бул жакта ким болуп иштейсиз? Кем работаете? Администратор? А, администратор это вы, что ли? Да. Мы же вас ищем. Надо говорить. А, да?
Подойдите, пожалуйста. Вас как зовут еще раз? Мерим. Мерим. Кирпич почему стоит в кухне? Чтобы не двигался. Что не двигался? Раковина, что ли? Раковина, да. Да? Башка нерсы койсуңар болбой ушла. Мы почему пришли? Здесь у вас работал, оказывается, вот этот молодой человек. И вы ему не оплатили... А вы спросили, как он работал? А как он работал? У нас получается график работы с 10:30, с 10 до 10. Он приходил в 11, 12, не предупреждая, что опоздает или что-то в этом роде. Когда Как бы вы- без предупреждения. Ну, он может вам так говорить. А так вот у нас есть Нет, общая вот же группа. стоит же. Ну, имеется в виду, у нас есть Президент. общая группа, где все пишут. Вот, зачем вы опаздываете? Не на общую, а шеф-повар. Не писали, что он опоздает. Получается, администрация, управляющий наш не знал, что он А опоздает. кто отвечает за деньги, оплату сотрудникам? Вы, администраторы, да? А когда вот на работу брали, вы трудовой договор заключали? Ну, с ним мы, получается, договор не давали, потому что то он то придет, то не Не придет. заключали? Нет. Нет. Когда на работу брали? Нет. Вот видите, это уже с вас. Из-за этого он күн иштеди бул бала. Он Ошол күн он иштеген күндүк- жок байке. Максимум күндүк- бир жума. Бир жумадан 2 күн келген эмес болчу. Калган күндөрү 12-де, 11-де келип. Ушундай болду да? Постоянно емес. Постоянно эмес. Смотри, неделю ты работал. Правильно? Какие 10 дней? 7 дней ты работал. По графику. То, что ты мне даже отправлял, то, что ты типа в понедельник работал, хотя у нас понедельник Я выходной. с воскресеньем перепутал. Ну, ты там и воскресенье, и понедельник ответил. 7 дней, в общем, работал. Из них 2 дня его не было, не предупредив, что он не придет. Остальные 3-4 дня с опозданием. В 11, в 12. Кандай болгон күнү дагы, канча күн иштесе дагы, мунун айлык акысын беришиңер керек бул кишининчи. Сиздерчи бербей койгонго сиздин укугуңуз жок. Анан негизи эле жумушка кирип атканда трудовой договор надо заключать. Вас еще раз Мерим зовут, да? Бэджик таанып алышыңыз керек экен, да, негизичи? Неки бул? Бул жиберген Графикпи? Иштеген графигиңби? Жети күн чыгат. 8. Воскресенье, понедельник. Күнүнө канчадан иштедиң эле? Күнүнө канчадан иштедиң? Негізі кирип аткан 1200 теңге. 1200 теңге. Трудовой договор заключить этиңиз. Ошо? Айлык майнысын берип койгула азыр эсептеп туруп. Биз жолдо кетип калган. Просто я, когда с ним разговаривала, я потом объяснила, почему не будет выплачиваться. Не Не, будет может, выплачиваться договор деген, бул заключить. деген кечигип келген күнү дагы, бул жактачы, например, ошол 1-2 күн кечигип келди деп атпайсыңарбы? Он же тут работал, получается. Ошол кетирген убактысынын акчасын сиздер беришиңиз керек. Иштеген адамды. Ошондой Ну, да. если Анан посчитать- сиздер жумушка алып атканда бүт баарынтен ошондо трудовой договор кадимкидей заключать этип кол койдуртуп, андан кийин алышыңыз керек. Ну, получается, Медицинский смотрите, книжкаңыз барбы? Бердиңиз беле бул жака? Сураштыр эле? Медицинский книжкада сураңыз. Кухняга адам кирип атпайбы? Бул жакта ал иштеп атат. Эки момент болгон да, то, что он будет работать, не будет работать, было под вопросом. Ну тогда не берите. Ну тогда Потом на стажировкага алгыла, иштеткиле, көргүлө, андан кийин неметпейсиңерби. Азыр ошол немесин берип койгула, акчасын. Вот смотрите, 7 күн иштеди, у нас халатное отношение, то, что не предупредив, пришел, получается, не пришел на работу, это уже минусуется. И еще то, что с опозданием минусуется. И там он всего 7 дней работал, максимум 3000 у него было. В смысле, я не понял, ошондо кечигип келген күнү эсептелинбейби? Эсептелет, ну там со временем, со штрафом санай берет. Все хорошо, санап берип койгула азыр. Ошол кечигип келген күнү менен бүт немесин жана штраф дейсизби, ошону штрафты ким коет сизде? У нас управляющий? Управляющий? Да. Управляющий какта? Ее сейчас нет, она по делам отошла. 8 күн. 8 күн. 2 күндү алганда келбегенде бош болгон. Первый день у нас как стажировка, она не Сиз осталась. нормально айтып берсеңиз, кандай болуп атат ошондо? Анда Я 6 баке. күн. Кандай болуп атат? Неме марттын 3-үндө кирген биякачы. 3-үндө. 3 иштедиңиз беле? Ооба.
3 иштегенсиз, э? 3 Ушу 4 галочка болгон да. 3-4 воскресенье. Понедельник. Байке, сиз дагы бир жолу атыңыз ким? Охрана бияқта. Атыңыз Сер ким? эметелиз. Жок, биз тартып атпайсызбы? Өзүбүздүн эмебизге да, бизге да информация керек да, эмне үчүн, эмне болгон, Хорошо. что бизде чыгат. Силер өз Атыңыз- жумушуңарды кыла атыңыз бергиле. Иә. Мен силерге тоскоолдук кылган жокмун. Силер өз жумушуңарды Просто кыла биле алайын бергиле. деп атам. Атыңыз ким? Охрана бияқта. Охрана дегенден кийин атыңызды айтып койбойсузбу? Эдик. Эдик. Жок, мен удостоверение көрсөтүп атпайм, сиз деле удостоверениеңизди көрсөтүп коесузбу? Потому что подтверждающий, что бул жактагы куда охрана. калды. Азыр барып алып келип көрсөтүп берем. Сиз бул жак менен байланышканда эмне деп айтышты? Берилбейт. Вообще берилбейт деди акча. 4 күндүк күн бериш керек. 4 күндүк күн бериш керек. Стажировка келбей калган күндөн сырткары. И қанша деп жатыр? Разве не тысячу тебе говорили, когда ты нас на работу приходил? Сколько там работы? После стажировки 1200 эсептейбиз. Көрдүңүзбү, из-за этого надо трудовой договор заключать. Азыр сиз айтып атасыз, разве его так говорили? А бул жак башканы айтып атат, ушундай нерселер болуп калат да. Ошон үчүн жана договор аябай жакшы нерсе да. А сиз трудовой договорду түзгөндө бул кишини мисалы жумушка алгандан кийин андан сразу эле налоговый вычитываться этип кетет да. Зарплатасына бар дечи. Сиздер ошондон качып трудовой договор заключать этпей атасыңар. Эгерде тетсеңер, моундай нерсе болбойт болчу да азыркыдайчы. Еще раз повторяю, из-за того, что он пришел, стажировка бир күн өттү, анан эмки күнү опоздать этип келди, анан иштейм, иштебейм деген көп момент болчу. Вот, видите? Анан чалып келесиңби, мен өзүм сага чалган болчумун. Канча бирде жумушка эмне келген жоксуң деп сурадым да. Ой, уктап калдым деп үчтө чалып. Уктап калдым, эмнеге келгенсиң? Уктап калдым деп. Это же не серьезное отношение к работе. Халатное отношение. Халатное отношение, да. Ушундай болду эле. Бирок берки калган күндөр иштегендер көрсүн, анан иштебей берейин. Бияк айтыңыз, мага эмне айтып атасыз? Вот, канча 8 күн иштедим дедиңби? Из них 1-2 дня, получается, стажировка өттүм. Еще 2 дня типа не было, 4 дня. 4 дня, и то, что опаздывать этип келген, 200 сомдон минус кылабыз да биз. Это уже 1000 сомов. Ну, 3800 выходит. При вас мне деньги дать? Получается. Да и берип коңуз. Жок, бул жак менен сүйлөшүңүз, канча бересиз? Анан кандай 3800 чыгат экен ошо 4 күн. Кечиккен Вот 200 смотри. алгангабы? 1200 умножаю на 4 дня. 4800. Тебя не будет. Ошо күндөрдө опаздывать эткениң по 200 сомов получается как раз. 2 күн канча күн? 4 күн кечиккен. А мне 3-тө келем, келбейм, уктап калдым. Это же не серьезно. Правильно? 200 умножаю на 4. 800, ну 4000. 1000 сомов-то я 200 сом минус сделала. Подумала, что 5 дней это что она просто. Что, больше 4 минут берем? Все? алыңыз. Өзүңүздүн акчаңызбы? Иштеп тапкан. Иштеген акчаңызда наразычылыгыңыз жокпу? Жок. Все хорошо. Пойдемте пройдем в кухню. Я хочу посмотреть у вас, какая ситуация там творится. Негизи сизге түшүндүрүп коеюн. Например, бул жактан кишилер келип атпайбы мунун ичинечи? Келгенден кийин бияктан тамак жейт да. А тамак жеп разные ситуации бывает. Как, например, сейчас, да? Вы же, например, не готовы были к ушундай ситуацияга. Ошон үчүн мен жаман нерсени айткан жокмун азырчы. Просто жакшы кабыл алыңыз да. Бул жерде, например, халаттарды илип койсоңуздар бул недорого стоит. Ол жерде отурган өзүңүз деле кирип атасыз ошол нерсеге да. Например, мына бул кухняңызды карайын. Полдору мына сопсонун, кафелденген, нормальный, мондай жакшы создавать этип берген да ушул жергечи, жакшы жердечи. Анан тетинде кирпичтерди алып келип, ушундай нерсе болбош керек да, сан норма деген бар. Оларды жууп, бүт барын тең. А маркировки у вас почему нету? Нету маркировок. Маркировка коюшуңуз керек. Качан, например, маринад калды эле,
Качан жол не санап илимсасы келеби? Анан келгенде ошолор акт жазып кетет да кагаз. Ошол кагазды көрсөтүп аласыңарбы мага? Последний раз, когда приходи, сейчас я уточню. Хорошо. Бул жерлерге кирдим бели жук болду. У вас это ресторан, да? Или кофейня? Ресторан был? Ресторан, где это? Видите, почему вы, например, каждый день здесь и каждый день работаете? Сиз болну деген мисалы замечать этпейсиз да? Могул нерселердичи. Ошон үчүн сизге айтып коет элем. Могу бүт парктен таптаза болуп жук болобу? Жашынакай холодильникти алып беришти дейт, например. Ошого жараша жашынакай кылып болобу да? Например, болар бүт парктен ящиктин ичинде рассыпной виде болуш керек да? Качан келген даже ошол жазылыш керек да? Как вы считаете, вот неме? Раздевалкаңар болчакпы? Башка жер жокпу раздевалка? Есть, другой есть. Кухнянын ичинде раздевалка тоже запрещено болбойт да? Ошол нерсе. Вытяжка коюп, кондиционер коюп койсоңор, тигиндей сотрудниктер эшикке чыкпайт бул жагынан. Это тоже нельзя. Туугандар, ушул жаңы элекидей адилет сыяктуу жарандар бизге абдан көп кайрылып жатышат. Ушул кайсыл жакка кайрыласың? Налоговыйгабы, антимонополиягабы, санэпидемстанция. Ушул мамлекеттик органдар иштесе, ушундай нерселер азыраак болмок. Анткени жана мен айтып кеткендегидей трудовой договор, медицинский книжка эч нерсеси түзүлбөй, ошентип иштеп жүргөндөр абдан көп.